Азыркы депутаттар элге эмне деп барышат эми? Кандай десем, эмнени убада берет дейм да. Мисалы, жеке сиз өзүңүз эмне дешиңиз мүмкүн өзүңүздүн электоратыңызга барганда? Шайлоого барганда айта турган, элдин көйгөйү, көтөрө турган маселелер, ошол эле учурда жаза турган мыйзамдар, демилгелей турган мыйзамдар абдан көп. Бул турмуш бүтпөйт, турмуш улана берет. Заманга жараша, учурдун талабына жараша керектөөлөр, муктаждыктар боло берет, жаңы чакырыктар болот. Ошон үчүн депутаттар, парламент жагабы, жакпайбы, бир да өлкөдө парламент баарына жакпайт. Парламент өзү мындай, орусча айтканда, непопулярный орган да, баары эле жакшы көрө бербейт. Идеалдуу парламент эч качан болгон эмес бир да өлкөдө и болбойт дагы. Ошол эле учурда эмне деген күндө дагы ошол парламент кабыл алган мыйзамдар менен ошол эл жашайт. Башка айла жок. Мыйзам чыгара турган орган бул парламент. Парламент кандай мыйзам кабыл алса, эл ошону менен жашайт.